Қадырлы қалай қалқым, урматтуу мекендештерим дүйнө бірге, бізді қапыстан келген илдетке туш болдық. тарыхыбыздагы қиын учурду басымыздан өткөріп жатабыз Бұл апат біздің елімізге да қайғалып келді. келди илдеттин кесепетинен ондогон мекендештерибизден айрылып қалдық. Қырғыз мамлекетин өнүгүш үшін өмірін арнап елім жерімде бешаған жашаган инсандарыбыз болды. Қаза каза жаны бейиште болсын деп тилейбиз өз жақындарын жоготкон мекендештерибиздин аза қайғысын тең бөлүшөбүз дарыланып жатқан бейтаптарыбызга құдай шыпаасын берсін деп тилейбиз Қадырлы қалай журтум азыр элдин саламаттыгы үчүн аеосуз күреш болууда Бұл Eldin birindiginin köz karandı Unutmak, Tilekteştik minin ayrı er birimiz jarandık cevap keçlikti Büyük sessek bul beleni jeneviz. Bugünkü kündüğün batırları dargelerimiz öz ömürün töbekelge salıp közge korun düşman ve janna yavay Allah'ın ak emgegini tazim etip teren rahatsızlık bildirim. Hürmatlı adam ömürü barına kımbat өлкө президент катары мен үчүн мындан өткөн ыйык да бийик да түшүнүк жок ар бир жараныбыздын саламаттыгы мамлекеттик мааниге ээ жооптуу атка минерлерден элдин саламаттыгы үчүн жан үрө иштешин талап кылып жатам азыркы кырдаалдагы көйгөйлөрдүн чечилиши жеке өзүмдүн коопсуздук кеңештин көзөмөлүндө кайсы өлкө болбосун элдин бийликке болгон талабы күчөөдө бул табигый көрүнүш Бізде да елдің талабы қайсы бір мәселелер бойынша наразылығы ачык айтылуда. Барын көріп, түшініп тұрам, кемшіліктер аз мен да сіздердей болып, алардың тез чечилишин қалайым. Бұл 30 жылдан беркі топталған көйгөйлөр деп актанып отурууга күнөөлөрдү азыр уақыт жоқ. ошондуктан тынбай іштеп жатабыз болгон әрекет көрүлөт жана милдеттер атқарылады урматтуу элим кадырлуу калкым эл башына түшкөн азыркы оор сыноо ынтымагыбызды чындады ишкерлерибиз ыктыярчылар деги эле кайдыгер эмес мекендештерибиз жардамдарын көрсөтүүдө мындан ары да бекем ынтымакты ширелген биримдикти нукура тилектештикти көрсөтөлү жоопкерчилик ар бирибизде жаран өз балдар бүлөсү балдары үчүн жоопкер менин жоопкерчилигим элимдин алдында сіздердің колдооңор бұл қиыншылықтарды жеңеміз мен сіздерге ишенем құрметті мекендестерім дорогие соотечественники эти тяжелые дни мы все вместе показали наше единство и сплоченность выражая огромную благодарность за вашу стойкость все граждане страны объединились против невидимого врага поддержали усилия государственных и местных органов власти помогают нашим медикам в эти дни мы единый народ кыргызстана с честью и достоинством преодолеваем суровые испытания истории мы вместе с бога и благодаря дружбе народа победим в этой суровой схватке за жизнь и здоровье наших людей урматтуу мекендештерим эл арасында азыр суроо көп алардын бири чет элден келген жардамды бийликтегилер жеп койду деген сөз Бұл бойынша өкімет елге ашық маалымат беруді. Бізді ашық қоғым, элдин мамлекеттин ырысчысына қол салғандарға мен тараптан аео жоғы экенин білесіздер. ошондуктан сиздер менен биргеликте өлкөгө келген жардамды максатсыз коромжу кылдырбайбыз кадырлуу калайык журтум улутубуздун улуу инсаны чыңгыз айтматов айткандай бүгүн бир кайыктабыз уттуэлибиз мындан қата апаатты мындан оор кыйынчылыктарды жегіп эл болып журт болып улут болып ушул күнге жеткенбиз ата бабабыз мураска калтырган ыйык өлкөбүзгө элибиздин саламаттыгына аяр мамиле кылуу жоопкерчилиги бизге жүктөлдү тарых алдында келечек урпактардын алдындагы жоопкерчилик милдетибиз бийик элибиздин азырқы муундун қайраты, руху оор сыноодон өтүп керемет кыргыз жерибиз аскасы бийик ала алтындан кымбат ыс көлүбүз бар бул баарыбызга түгөнбөс кайрат берет кыйынчылыкка башыбызды ийип мүңкүрөп алган жокпуз руху күчтү элибиз элин эмгек кылчу мамлекеттик бийлик бар кыргыз кандай оор болып турса да жакшымын дейт жакшыны оозунган элди жараткан кудайым өзү колдойт жараткан кудайдын колдоосу менен элибиздин біріндігі менен бұл бұл күндөрдү да бийик әвір, ар намыс менен өтөбүз ар дайым элибизде аманчылык жергебизде тынчтык болсын. сүйүктүү кыргызстаныбызды кудайым өзү колдосун